Ген правату үчүн кармалган осту Садыр Жапаров мойнун алды. Мындай пикирин Равшан Жээнбеков билдирди. Эмдөөдөн кийин чарчап калган наристе. Соода борборду кыдырган президент. Ушул жана улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети күйүүчү, майлоочу материалдарды мыйзамсыз жүгүрткөндөрдү коргоп жардам кылган салык кызматкерлерин кармады. Такталгандай мамлекеттик салык кызматынын ЕЭП-теги соода эсепке алынбаган товарлар менен иштөө башкармалыгынын башчысы жана башка кызматкерлери жеке байуу максатында күйүүчү, майлоочу материалдарды мыйзамсыз ташып келгендерге салык төлөөдөн качууга көмөктөшкөн. Бул үчүн салыкчылар күйүүчү майдын ар бир литринен 1 сомдон алып турушкан. Учурда бул коррупциялык схемага тиешеси бар башка мамлекеттик кызматкерлерди аныктоо иштери жүрүп жатат. Ат башынын Карасуу айылында бир жашар бала кызамыкка каршы эмдөөдөн кийин чарчап калды. Баланын апасынын кайрылуусу социалдык тармактарга жарыяланды. Баланын өлүмүнө дарыгерлерди күнөөлөгөн келин президентке кайрылды. Урматтуу президент Садыр Нургожоевич, УКМКнын башчысы Камчыбек Кыдыршаевич жана башка прокурор Курманкул Зулуш, сиздерге кайрылуунун себеби 2023 жылы 25 апрель күнү Ат Баша районуна караштуу Карасуу айылынан балабызга бир жаш кызамыкка каршы эмдөөдөн өткөнбүз. Бирок эмдөөнүн алдында врач балабызды текшербестен эмдөө кылышкан. Биз ушундай эле эмдөө кылабыз деп. Бирок балабыз эмдөөдөн кийин температура болуп, шалдырап, судороги болуп Ат Башы райондук больницага реанимация бөлүмүнө жатып калдык. Аяктан судорогидан кийин балабыз ойгонуп, бирок шалдырап, температура болуп турду. Эртеси балабызды инфекционный бөлүмүнө которушту. Аяктан температурасы түшпөй, аябай шалдырап, кайра реанимация бөлүмүнө которулганбыз. Аяктан точно диагноз кое алышпай, баланы өпкөсүн тарттырыш керек деп, өпкөсүн тарттырды. Бирок өпкөсү таптаза, тамагы таптаза болуп турду. Ошондо балабызды мунун канында инфекция бар деп, антибиотик сайып, дарыдан дарыны алмаштырып, балабызды дарылап атабыз деп дарылап атышты. Бирок балабыз күндөн күнгө шалдырап, температурасы түшпөй турду. Балабыз аябай шалдырап турганда биз алып кетелик, нарынга которуп бергиле, же Бишкекке которуп бергиле десек, жок, биз баланы дарылап атабыз, карап атабыз деп которбой туруп алышты. Балабыз 3 күн жатты. 4-үнчү күнүндө балабыз саат 8:00'de эмгенге шай келбей, ширкейин жута албай жатып калды. Ошондо анан нарында врачтар чакырып бизди нарынга которуп коюшту. Нарынга барсак, нарындын врачы бизди чакырып, Ат Башынын врачтары силерге айткан жокпу? Балаңар комага түшүп калыптыр. Срочно Бишкекке алып кетишиңер керек дешти. Бишкекке алып барсак, балаңар аябай тяжелый деп жалда реанимацияда жаттык. Балабыз жалда реанимацияда 3 күн жатып, ойгонбой бизди таштап кете берди. Айылдын главврачына кайрылсак, Сабит Акунов турду. Тургун аалы байкеге билгениңерди кылып алгыла деп басып кетти. Бул врачтын иниси Ат Башы районунун главврачы, анын мамасы анарында врач, билгениңерди кылып алгыла деп жатышат. Булардан таянар кишилер бар да, ошон үчүн бизди билгениңерди кылып алгыла деп жатышат. Ушул ишти өзүңүздөрдүн көзөмөлүңүздөргө алып калыстык менен күнөөлөрдү аныктап карап берүүңүздөрдү суранабыз. Учурда наристенин өлүмү боюнча атайын комиссия түзүлүп, териштирүү жүрүп жатканын Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Окуя министрдин жеке көзөмөлүндө.
Баланын кызамыкка каршы эмдөөдөн кийин каза болгону тууралуу комиссиянын корутундусу жок. Экспертизалар дайындалды. Балага менингоэнцефалит диагноз коюлган. Жалпак тил менен айтканда мээни сезгенүүсү. Учурда териштирүү иштери жүрүп жатат. Ген правата иши боюнча айыпталып абакта отурган Равшан Жээнбеков президент Жапаровдун өткөн аптада талапкерлерге жолукканда айткандарына жооп берди. Саясатчы өз сөзүндө Садыр Жапаров биздин ген прават үчүн, жерибиз үчүн камалганыбызды ачык айтып мойнун алды дейт. Бизди УКМК бийликти күч менен басып алып атат деп камашкан. Ички иштер министрлиги башаламандык уюштуруп атабыз деп камашкан. Ал эми Зулушев болсо төңкөрүш уюштуруп атат деп жогорку кеңеште айткан. Кечөөгүнү Садыр Жапаров ачыгын айтты. Мен аларды, кемпироватчыларды, оппоненттерин кемпироват үчүн камадым. Кемпироватты мен туура берип атсам, алар туура эмес берип атат деп айткандыктан мен аларды каматтым деп кечөөгүнү ачык мойнуна алды. Бул Садыр Жапаровду тарых алдында азыркы күндө ачыгын айтып атканынын далили болуп эсептелет. Биз кемпироватчылар жер үчүн түрмөдө отурабыз. Биз кемпироватчылар эркиндик үчүн түрмөдө отурабыз. Биз жерибиз үчүн, эркиндик үчүн күрөшүбүздү түрмөдө отурсак да уланта беребиз. 12 майда президент Бишкектин Ленин округу боюнча өтө турган шайлоонун талапкерлери менен жолугушуу өткөрүп, бир нече суроолорго жооп берген. Анда абактагы кемпроват үчүн кармалгандар боюнча дагы айтып, алардын суу сактагыч үчүн камалганын ырастаган. Эме боюнча оптур кемпроват боюнча. Камакта жатат анан позициясын бербей деп атасыз. Качан кыргыз мамлекетине 100% пайдалуу чечим болуп аткандан кийин позициядан айланасыңбы? Колдоп бер да, колдоп андан көрө. Позицияңды өзгөрт да, өзгөрт. Ай, мына деп грамотный адам келип кагазды карайт биринчи очередь. Архивти карайт, архивте кандай экен мурун? Биздин пайдабызга чечилип атыптырбы азыр же зыян болуп атыптырбыз? Биз 1 метр жерди бербейсек анда каршы чыкса болот, 1 сантиметр жер берген жокпуз да, биз алып келдик бүт бар. Талаш жерде айындар, 10 чакты айындарда талаш жерлерибиз бар болчу. Жарымынан өтүп кеткен, жарылып, алардын бардыгын алдык. Гавасайды алдык, Гунгартоону алдык. Гунгарто сеники эмес болчу. Унгарто Өзбекстандардын картасында мына момундай тоо турса 36 гектар жери деп чийилген СССРдин картасында да кыргыздын өзбектин картасында да алардык болуп турган. Ошон үчүн Каримов алып келип 16 жылы танкасын коюп койгон. Бир киши бир барып туруп айталган эмес, алып кой танкаңды деп. Эки жума алабыкка чаткал коюп албай турдуңар го. Чынбы же чын эмесми? Ошону алып келдик биз барып туруп. Картасынан азыр биздин картага кирди уже. Болду эми ушуну сен талашпачы тоонун башын. Биз тоо кыргыздар тоого эле шуркай берген калкпыз, тоодо жашаган калкпыз деп атып мына тил табышып атып алдык аны. Кемпироват мына могул платина болгон болсо 65 жыл алар башкарып келди. Чекесине 1 километр бара албайт элең, атат эле. Туурабы же туура эмеспи? 50%ына кирип алдык биз азыр. 50%ына кирдик. Биз дагы киребиз мына 50-50 башкарабыз. Сууну ачсак да, жапсак да чогуу чечимди кабыл алабыз. Анан 900 горизонталдан ашпайбыз. Силер 907 менен кармап жүргөн экенсиңер, айылдын баарын суу каптап кеткен экен, биздин жерлерибиз айдалбай калып атат. Колдон албай калып атабыз. Мына 900 менен кармай эле деп ошого түшүрдүк. Анан кичине мындай бир оппозиция болуп чыкканда дагы жүйөлүү чыксаңар бир жөн анда. Бийлик кемпроватты коргоп кармалгандарга ар кандай аныктама берип, бирдиктүү айыпты таба албай жаткандай. Алсак парламентте башкы прокурор Курманкул Зулушев аларды кемпроватчы дебегиле. Алар төңкөрүшчүлөр деген. Сиз атабадыңыз бул кемпроват боюнча деп. Мен ушу жалпы кайрылат элем, урматтуу эл өкүлдөрү. Кемпроват боюнча деген түшүнүк кабыл алынып калды, бирок ал кылмыш иштерди ички иштер министринин орун басары тагайтсаңыз болмок. Бул жерде төңкөрүш бир энеси менен иш козголуп атат, ал кемпроватка байланыштуу деген жок. Тергөө атышат, айыбын угузуп келсе биз мыйзамдуулугун карайбыз албетте. Ошондуктан түшүнүк эмес, иш боюнча так маалымат берсеңиз мындан кийин суроо болсо. Ал эми УКМК болсо мындан бир апта мурун абактагыларга бийликти күч менен басып алуу боюнча жаңы иш козгогон. Ички иштер министрлиги жапырт кармалгандарды массалык башаламандык уюштурууга айыптап келет. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Бизди NextTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Талапкерлер менен жолугушууда президенттин Илгиз Шаменов тууралуу айткандары боюнча активисттин жактоочусу да кайрылуу жасады. Айтымында Садыр Жапаров Шаменов акча таратып башаламандык уюштурууга негизсиз айыптап жатат.
Шаминовдун кылмышы бар, кызыл сызыктан өтүп кетти деп айтууга эч кандай негиз жок. Азырынча ал кылмыш жасоого айыпталып гана жатат. Анын күнөөсүн сот далилдей элек. Соттун өкүмү чыкмайынча анда күнөө жок. Илгиз Шаминов жана Кемпироватты коргоо комитетинин башка мүчөлөрү кылмышкер деген тыянактар эртерээк болуп саналат. Блогерлерди каржылоо боюнча бир дагы факты жок. Эгер андай болсо, анда тергөө алгач ошол блогерлерди тартып, алардын бетин ачып, алардын каржы булагын аныктап, андан кийин реалдуу жыйынтык чыгарышы керек. Иште андай фактылар жана далилдер жок. Демек, сизге туура эмес маалымат берилген. Белгилей кетсек, мамлекет башчы буга чейин абактагы активист Илгиз Шаменов блогерлерди жалдап акча таратып төңкөрүш уюштурмак деп айыптаган. Сенин Шаменов досуң кал башка, ал башка преступление болуш. Ал төңкөрүш кылам, мен көңтөрүш кылам деп акча таратып көрүнгөн жерге акча берип, блогерлерди жумшап ушинтип атпайбы? Айырмасы асман менен жер дейди. Эске салсак, Кемпроватты коргоо комитети 2022 жылдын 22 октябрында түзүлүп, ага активисттер, саясатчылар жана депутаттар кирген. Эртеси 23 октябрда массалык кармоолор жүрүп, 27 адам камакка алынган. Алардын кээ бирлери ден соолугуна байланыштуу үй камагында. Ал эми 15 абакта отурат. Садыр Жапаров эртең Кытайга учуп кетет. Кытай лидери Си Цзиньпин Кыргызстандын, Казакстандын, Өзбекстандын, Тажикстандын президенттерин 16-20 майда мамлекеттик сапар менен келип кетүүгө чакырган. Кытай президентинин жетекчилиги менен Кытай Борбор Азия саммити өтө турганы кабарланды. Буга чейин Жапаровдун Кытайга май айында барары айтылган. Түркияда жекшемби күнү өткөн президенттик шайлоодо талапкерлердин бири дагы биринчи айлампада жеңишке жетүү үчүн зарыл болгон 50% ала алган жок. Добуштардын 98% саналып, жыйынтыгы боюнча Режеп Тайып Эрдоган 49,34% алган. Ал эми анын атаандашы добуштардын 45% алган. Натыйжада президенттик шайлоонун экинчи түрү өтмөй болду. Ал 28 майда болот. Белгилей кетсек, Түркияда шайлоочулардын жалпы саны 64 миллионду түзөт. 14 майда Садыр Жапаров менен жубайы Айгүл Жапарова Бишкектеги Азия Мол соода борборуна барганын социалдык тармактын колдонуучулары талкуулап жатат. Күбөлөрдүн сүрөттөрүнө караганда мамлекет башчы соода борбордо жүргөндөр менен барлашып, KFC тест татымында түштөнгөн. Күн ичиндеги окуялар топтомушулар болду. Саламатта калыңыз.